Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын парламенттеги депутаты Иса Өмүркуловду өз катарынан чыгарып салганы коомчулуктун кызуу талкуусуна түшүп, Кыргызстандагы партиялардын бүгүнкү абалы туурасындагы маселени күн тартибине чыгарды. Эсептен Кыргызстанда туруктуу идеологиясы бар салмактуу партиялар түптөлө албай жатат. Жеке кызыкчылыктарга тушалган кыргыз саясатчылары дагы эле партиялык системанын принциптерин түшүнө албай жатабы? Партиялардагы мындай абал келе жаткан парламенттик шайлоодо кандай тобокелчиликтерди жаратышы мүмкүн? Эфирде ыңгайсыз суроолор телепрограммасы, аны мен Айзада Касмалиева алып баруудамын. Алдагы жарым саатта ушул жана башка суроолорго жооп издейбиз. Бүгүнкү студиянын конокторун тааныштырып өтөйүн. Жогорку кеңештин Өнүгүү Прогресс фракциясынын депутаты, Коммунисттер партиясынын лидери Искак Масалиев жана КСДП фракциясынын депутаты Дастан Бекешев. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы. Оолу, КСДПнын айланасындагы соңку жагдайга кыскача токтоолуп алып, анан талкуубузду баштасак. Биринчиден айтып коем, бул легитимсиз. 7-8 полиция мүчөсү чогултур. Калгандары бүгүн маалыматтары жок. Эмне себептен бул маселе күн тартибинде турган? Мен ушуну баса бирге айткым келет. Анан эми жанагында чыккынчы деген сөз дагы мага айтылып атат. Ошол форумдун пресс-службасынын атынан. Мен ойлойм, чыккынчы деп ошол бүгүнкү мен партиядан чыксын деп добуш бергендер чыккынчы деп эсептейм. Саясий кеңешчи бул партияны баягы бөлүп жарып саткынчылык иретинде чыгарылды. Иса Шешенкул, анткени Иса Шешенкулдун да ою баягы Асылбек Жээнбек менен бир болуп партияны бөлүп, эми булардын бирден бир максаты ушул партиянын лидерине ушул Иса Шешенкулду алып келебиз деген жаман ойлор болбош. Бул 6-7 айдан бери эле келаткан иш. Мына бүгүн баардыгы ачыкка чыкты. Иса Шешенкулдун жана Атамбаевсиз СДПК деген баардыгынын артында Жээнбектин бир тууган иниси Асылбек Жээнбек турат экен, бизге белгилүү болду. Өмүркуловдун буга чейин эле ушул Атамбаевке болгон менин жеке билишимче таарынычы болгон. Анткени бул киши партияны түзгөндө ушул алдыңкы ондукка дагы кошкон эмес Өмүркуловду. Андан кийин бул киши бир канча жолу премьер министр алмашты, спикер алмашты. Бул же мени спикер же премьер министр кылат деген ойдо жүрсө керек. Бирок Атамбаев бул кишиге андай кызматтарды ыра көрбөдү да. Алмаз менен Исанын ортосунда кандай ыйкы тыйкы бар экенин мен толук билбейт экенмин. Бирок кандай болгон күндө дагы ал жеке бири бирине мамилесинен башка ал партиялык мамилелер бар да. Партиянын кызыкчылыгы партиянын уставтык эрежелери эмес. Бул жерде ушул бир жеке мамилелер биринчи орунга чыгып кеткенго деп турам да. Дастан мырза, алгачкы суроомду сизден баштасам, КСДП партиясы Иса Өмүркулов боюнча саясий кеңештин чечимин фракциядагы ар бир депутатка жөнөтөрүн айтып, Өмүркуловдун фракцияда лидер болууга саясий дагы, моралдык дагы укугу жок деп билдирип жатат. Ал эми сиздин фракциялаштарыңыз азыр бул маселе боюнча ак же көк деп так кесе пикирлерин айта элек. Бул жагдай фракциядагы ажырымдын тереңдеп бараткандыгынын белгисиби? Да, ооба, бизге кат келди саясий кеңештен келген бизге. Бирок биз азыр чогула элекпиз да. Чындыгында менин оюмча бул жерде мындай эми Өмүркуловду лидер ким кылды ушундай суроону бериш керек да. Аны ким кылды? Биринчиден эми тизмеге өзү Алмазбек Шашенов ошону киргизди чындыгында. Да, мүмкүн Иса Шашыкулович мындай Атамбаев систен движенияга ошолорго мындай мүмкүн мамилени түздүү мүмкүн. Мен чындыгында аны так билбейт экем. Бирок мен массалык маалымат каражаттардан маалымат алган мындай алгам да, алар жолуккан, сүйлөшкөн. Ал эми кандай сүйлөшкөн, эмне айтышкан ушул жерде чындыгында мен билбейт экем. Жөн эле ошол негизинде мындай партиядан чыгарыш мен билбейм, туурабы, туурабы, туура эмеспи. Менин оюмча эми туура эмес да. Лидер катары кала бериш керекпи? Өзү лидерликтен алыш азыр мындай болуп калды да. Чындыгында юридикалык биз мындай нормаларды карасак, бизде өтө партиялар кризиске келишти да. Бул азыр эле эмес, мурун эле болчу да. Партия жана фракция бул эки башка нерсе болуп атат да.
Абрек, негизи, бирдикте иштеш керек да, бирдикте. А фракцияда маанай кандай? Сиздер талкуулап жатасыздар да, э? Бизде азыр чогулуш дали боло элек, эми болгондо талкуулоо болот. Бирок менин оюмча азыр эч кимди чыгарбаш керек фракциядан. Себеби фракцияны фракцияга мисалы ким кирди? 2015 жылда партиянын тизмин талапкерлердин тизминин түзүп ошол учурунда эми азыр силер жамансыңар, тий жаман деп, бул менин оюмча туура эмес да өзү да. Мен лично мен даже тиешим жок да ошол тизмиге. Ким аны түздү биз билебиз. Анан бизге айтып, анан бул оказывается жаман турбайбы деп ушундай эми биз ошол 3 жыл ичинде өзүбүз ар кандай мамилебизди түзүп алганбыз да. Эми азыр жөн эле бирөө киши жаман көрүп калды, анан биз аны ошол негизинде аны кетирсек менин оюмча туура эмес да. А бирок бул жерде Иса Шишкулов, Шөмүркулов, ну ачык эле мен позицияны айта кетсем, негизи партиянын лидери ким? Атамбаев туурабы? Ошондуктан эми Атамбаевсиз ошо кошулбаса жакшы болмок да өзү. Азыр Мискенбаев айтып атпайбы, Эсенкулов партиянын лидерлигине мээлеп жатат депчи, ошондой коркунуч бар деп. Аны келечек көрсөтөт, Аны азыр мен билбейт экен, эми ар кандай бул ар кандай айтыш мүмкүн, бирок азыр пока эчтеме чече элек да. Исхак мырза, айтып атышат, КСС болот деп ушундай сөздөр болуп атат. Ну ачык эле Атамбаев сизди деген движение азыр съезд өткөрөбүз деп атышат. Түшүнүктүү, дагы кененирээк сүйлөшөбүз. Исхак мырза, Өмүркулов саясий кеңештин аны партиядан чыгаруу демилгесин, чечимин мыйзамсыз деп анан фракция башчылыгынан кетпейм деген пикирин билдирди. Партия болсо, фракциянын мүчөлөрү мен шайлоочулардын жана партиянын лидери Алмазбек Атамбаевдин көзүнө кантип карайм деген суроону өзүнө бериш керек деп билдирүү таратып атат да. Анда сиз алардын чечимин кандай элестетип атасыз? Эми бул башка партияга тийиштүү болгондуктан мен баа бергеним туура эмес болот. Бирок бир нерсени эстеп калышыбыз керек биз. Бирок бул окуя коомчулукту саясий партия деген бул коомдук бирикме. Алардын ишмердүүлүгү мыйзам менен чектелбейт. Ал жерде кандай уставында болсо ошондой чечим күчүндө болот да. Аны сотко бере албайсыз. Ал полиция советинин чечимине сот деле карабаш керек да. Ал саясий чечим кандай болсо ошо өздөрү чечилет да. Ал эми бул чоң маселе көтөрүлдү. Саясий партияга добуш берген шайлоочулардын тизме менен барган депутаттардын жана партия менен мамилеси деген чыгып атат да. Мен кесиптешим айтып атпайбы, бул эки башка нерсе деп. Ошондой болуп калып атат, эки башка болуп атат да. А чынында ар бир депутаттык фракция ошол партиянын өкүлү түзмөтүз анын саясатка саясатын ишке ашырган орган болуш керек да. Бизде кичине башкача болуп атат да. Бул мурунку чакырылышта мурунку чакырылышта деле фракцияга барып партиянын желеги менен барып анын ичинде 2-3 бөлүнгөндөр да эсибизде бар да. Анда партиянын билдирүүсүнөн кийин анда фракцияда кандай өзгөрүү болушу мүмкүн? Эми мен жеке пикирим боюнча эч кандай өзгөрүү болбойт. Фракция СДПК партиядан ажырап кетет. Анан кимиси тезирээк съезд өткөрсө ошону суутат да. Ачык айтканда. Иса Өмүркулов айткандай, ошо партия катарында 25 жылдан бери баягы келе жатканын айтпадыбы, анан ошол 2016 жылы парламенттеги фракция лидери болуп шайланган ал киши Атамбаевдин демилгелерин дайыма колдоп келген президент болуп тургандайчы, анан ушунча жылдык тарыхы бар партия, анда мурдагы анан азыркы президенттин ортосундагы жанагы тирештин анда курмандыгы болуп атабы? Эми бул жерде ар кандай айтса болот, эми мындай да, албетте саясат бул жерде бар, сөзсүз саясат бар. Аны биз кандай жаппасак аны бүт баары эл билет го, аны эл жакшы эле сезип атасыздар да деген. Сезип атабыз, албетте сезип атабыз, бирок бул жерде жок курмандыгы деп мындай айта албайм. Эми бул дагы саясат, саясаттын күрөшү болуп атат да. Азыр Исхак мырза айтып атпайбы, партиядан ажырап кетет фракция депчи? Партия фракциядан и так эле ачык эле. Кайсы партияны албасак, мисалы бизде 6 фракция парламентте бар да. Алардын лидерлер парламентте болбосо, партиянын лидери парламентте болбосо, и так эле мамиле мындай өтө жакшы эмес да. Мисалы ошол эле башка партияларды алсак, кээ лидерлер алар парламентке кирбей, өзүлөр тизмени түзүп
парламентке талапкерлерди депутаттыкка көрсөтүшкөн. Бирок ошолор талапкерлер депутат болуп алып, кээ лидерге баш ийбей кечти. Азыр эле башка партияда дагы бар. Башка. Мына мен азыр айтсам кичине туура эмес болот го, бирок ошол эле республика атта жүрүп алсак. Ошол эле Кыргызстан мисалы ошол эле Шаршенбек Абдыкеримов. Абдыкеримовду канча кишилер ыргытышты туурабы? Ушундай эле болуп атпайбы? Биз и так эле ошол система менен 8 жыл, мына 7 жыл жашап атабыз. Бизден баштады арнамыз фракция ошол учурунда болгон. Бирок бизде лидер партия фракциясындагы партиянын лидери парламентте болгон. Бирок ошондон башталды да фракцияларды сыныш, партиядан бөлүш ушундай болуп калды. Сапырза экс депутат Мискенбаев айтып атпайбы? Бул интригалардын аркасында Асылбек Жээнбеков турат депчи. Мискенбаев айтып атам, Мэрбек Мискенбаев. Анан Асылбек Жээнбековдун таасири турат, алар менен Исай Нуркулов максатташ болуп калды, бул ачык эле көрүнүп калды деп ушундай себеп издеп атпайбы? Анан булар бардыгы мурда өнөктөш, бардыгы бир партиянын мүчөлөрү болгон. Мисалы үчүн ал жигиттин айткан сөзүнө эмне менен далилденет мен билбейм. Ал жигит кээде мында тарс-тарс деп сүйлөп коет. Балким аны менден жакшы билет. Мен Асылбек Жээнбековдун аралашканын байкаган жокмун. Бул бирок бир нерсе эстетип коем. 2007 жылы КСДП партиясы жогорку кеңешке өткөндө ошонун арасында Асылбек Жээнбеков, Роза Отунбаева болчу эле да. Ошондуктан алар партиянын ичинде кандай иш жүргүзгөнүн мен билбейм. Ал полицейетке кирээби кирбейби, жетекчи кызматтабы. Ал эми фракциянын ичинде мына Дастан Далабаевич билет менен жакшы. Мен сырттан байкап атам, бул жерде негизги тиреше бул мурунку президент КСДП партиянын ээси менен анан ошонун жанында көптөгөн жылдан жүргөн Исаул Муркуловдун ортосунда болуп атат да. Мен ойлоп атам азыр. Мына конкреттүү факт боюнча ушундай тиреше болуп атат да. Мен өзүм ошол маалыматты Кактус медиаден окудум да. Сагынбек Абдрахманов ушундай интервьюну беретканда өзү айткан, Асылбек Жээнбеков жолуктурган бизди Өмүркулов, мүмкүн ошондон ушундай сөз чыкты. Балким биз билбейбиз да, эми чынында мен Исхак Абсаматович барып андабайбыз да тиякта кабинеттен кабинетке ким кирди, эмне айтты туурабы? Партия жана башта айтып атпайбызбы, идеологиялык бир кызыкчылыкты көздөгөн туруктуу позициясы бар, бир максаттаж күчтөрдөн, мүчөлөрдөн куралып, анан бир саясий чөйрөдө өзүнүн ордун түптөйт депчи. Жок эми ал түпкү табигат менен ошондой болуш керек. Бирок Кыргызстанда саналуу эле партия идеологиясы бар, программасы бар. Калган 200 ашык партиянын баары тең эле бул жарандардын тобу деп койсок болот. Мисалы 25 жылдык тарыхы бар деген азыркы партиянын шайлоого катышканга ушул урандарды колдоп акча каражаты менен шайлоочу менен барып ийгиликке жетишет. Ал эми депутат болгондон кийин алар көпчүлүгү ушул партиянын программа уставын деле билбейт да. Ошол кеп ушундай болуп атат да, идеология жок болгондуктан ушундай болот да. А партия 200 ашык партия болсо баарынын программасы бирдей эле. Кыргыздын турмушун оңолтурабыз, мамлекетти гүлдөтөбүз, жаштарга жумуш, карыларга урмат деп баары эле урандар бирдей болуп турат. Саналуу эле партия деп атпайсызбы? Кайсы партиялар? Ошондуктан бул жерде идеологиялык талаш деп айта албайт элем. Бул жерде жеке кызыкчылардын айрым инсандардын ортосундагы талаш деп койсо болот да. Саналуу эле партиялар бар деп атпайсызбы? Ошондой идеологиясы бар. Саналуу коммунисттик партияны мен айтам. Кимдер? Бир гана идеологияны сактаган, башка партия жок. Мен айта кетсемчи, ачык эле эч кимиси партиянын идея, ар бир партияда формалдуу түрүндө идеология бар. Программа кабыл алынган, менюсту бар. А бирок ачык эле айтсак, идея бир эле, акча. Акчасыз бир дагы даже коммунисттик партия өтпөйт керек болсо. Коммунисттик партия өтпөйт. Акча жок болсо өтпөйт. Өтпөйт. Мына идеология жардам бербейт анда. КСДПда байлар, ЛГБ-де байлар, башка жерде байлар. Даже коммунисттер өзүлөр, даже керек болсо коммунисттер өзүлөр коммунизмди алып келиш керек деп атышат, а бирок өзүлөр капиталист болуп калышты да. Капиталист. Бирок биз ошондой парламенттик өлкө түзөбүз деп, анан шайлоого жанагы партиялык система менен жаңы баскыч менен келебиз деп ушинтип шайланып келбедик. Анда ушунча убакыттан бери анда кыргыз саясатчылары дагы эле ошол партиянын мындай табиятын, принциптерин түшүнө албай атышабы? Мындай болуп атат да. Мына 2010 жылы бийлик алмашкандан кийин мен конституциялык кеңеш менен мүчөсү болгом. Ошондо толугу менен партиялык системага өтөбүз дегенде мен каршы болгон эмесмин. Бирок эки шайлоо өткөндөн кийин менин оюм башкача болуп кетти. Бүгүнкү күндө шайлоонун табигаты мына Дастан туура айтып кетти. Акча. Акчаң бар, сен депутатсың. Акчаң жок, сен кетсиң. Кедей партиялар бирөө да жакын жолай албайт. Аз болгонсуң.
жакында 2 жыл мурда башкаруу фракциялар жанагы өтө турган порогту да көтөрүп чыктады. Бул мындай кызык болот да, бул максат Кыргызстанда күч менен 3-4 партияны калтырып, ошонун ортосунда күрөш болсун. А мен ойлоп атам, ошого биз балким жетебиз, 20-30 жылда жетмекпиз да, өз-өзүн менен басак. А бирок тилекке каршы андай болбой атат. Биз күчкө салып туруп эле башка мамлекеттер 300-400 жыл курган демократия дегенди биз 20 жылда куралды деп атабыз. Анда сиз элестете албай турбайсызбы? Мисалы, сиздин партия коммунисттердин партиясы деле бир шайлоого катышат, катышкан учурда. Жок, катышалган себеби бар да. Ал жерде залог деген бар. Андан кийин жанагындай шайлоо комиссия бурмалап законду бузуп туруп, акыркы президенттик шайлоодо сен бланканы өзүңдөгү типографияңда жасаттың үйүңдө. Бул жараксыз деп 35 миң доллар жокко чыгарса мен эмне кыла алам анда? Кантип шайлайсыз кыжы бар аласкар? Ушинтип жокко чыгарып таштаса, бурмалап коркутса, анан эң негизги ал деле эмес, эң негизги бүгүнкү күндө коомдо шайлоочуларды биз саясатчылар буздук деп коебуз да ачык эле. Себеби жанагы акча каражат, башка эмгек, спорт зал куруп берип, футбольный поле куруп берип, мектепти ремонттоп берип өз акчасына шайлоочунун көңүлүн алып атабыз да. Бул айып шайлоочуда эмес. Биз элди көндүрүп койдук, алар деле чарча бүттү. Курук сөздөн көрө биз анан стадионду жасап алсак жакшы эмеспи деп, же үй бүлөбүзгө 5-10 сом тапсак жакшы эмеспи деп ошол менен кетип баратабыз. Ошондуктан биз токтобосок мындан ары башка парламент келбейт, ошол эле курамы келет, башкасы башка адамдар келет, бирок сапат ошондой эле болот. Анда Дастан мырза, азыр партиялар жанагы ички тирешүү, азыркы айткан соодалашуу, ар кандай интригалар, бир жеке кызыкчылыктар менен алек болуп атып, анда шайлоочулардын деле унутуп калгандай болуп атат да азыр, э? Мен бир статьяны жаздым эле ушул боюнча. Чындыгында азыр система ушундай: шайлоочулар өзүнчү, партия өзүнчү, фракция өзүнчү, өкмөт болсо вообще өзүнчү. Аны мисалы даже парламент шайланса, шайлап койсо дагы, бирок парламенттен чыккан жок, өкмөттөн эч ким мындай элге чыгып шайлоочулар менен иштеген жок, алардын добушту алган жок. Алар парашютисттер, ушундай айтса болот да. Аларды бизге беришкен тизмени мына кабыл алып бергиле, биз кабыл алып койдук. Ушундай да болуп калды. Система, ачык эле айтсак, ушундай эле. Да, депутаттар шайлоочулар менен иштейт, чогулуш болот. Ар бир фракция, ар бир депутат барып шайлоочулар менен иштейт. А бирок мындай чындыгында алсак, мындай байланыш жок болуп калды да. Калганча кээ депутат иштейм десе ал иштей берет. Иштебейм десе эч ким ошого депутатка эч ким эчтекени айта албайт да. Мисалы $1,000,000 болсо ошол депутаттын, ал иштебесе дагы 2020 жылда келсе болот. Себеби акчаны жөн эле берип коет, все келе берет. Азыр да бар ошондой эле парламентте, билесиз. Бар дайым. Билесизби? Жок, биздин фракция, мен айта алайын, бар да. Биздин ошо мүмкүн бизде фракция бар. Бирок ошо менен азыр мындай айта берсем, ошо менен депутаттар көрүп билип туруп эле көз жумуп анда билип турасыздар, бирок ачык айта албайсыздар анда ошо парламентте отуруп эле. Эми өзүңүз мындай карасаңыз, сиз журналист мисалы. Силердин ичинде дагы жаман журналисттер бар, туурабы? Жалганчы жазган статьяларды. Эми сиз азыр мындай барып айта албайсыздар. Сиз эртең алар менен саламдашасыз, чай ичип отурасыз. Ар кандай маселени чечесиз. Чындыкка түрк келбеген маалыматтарды жазышса айтабыз да, бул маалымат туура эмес депчи. Редко андай практически болот да. Силердин дагы ушундай да, солидарность эми кичине бар, чындыгында ачык. Ошентип эле көз жумду мамиле кылып эле анын баарына көрмөксүз. Бул жерде бирөөнү жамандап бул туура эмес. Бирөөнү жамандап, бул жерде системаны өзгөрүш керек да. Бул мисалы башка эчтекени кылбаган бай депутат, ал ошол күнөөлүү эмес. Чындыгында система туура эмес иштеп атат. Системаны туура эмес деп биз ар кайсы проблема жөнүндө сөз кылбай эле, система туура эмес иштеп атат деген нерсени айтабыз да, Исхак мырза. Ал системаны ким өзгөртөт атат анда? Мен ойлоп атам, жеке менин пикирим боюнча биз балким мурункудай эки палаталуу парламентпи, же мажоритардык система кайтып келебизби, же азыр дагы сунуш берип атышат, жанагы шайлоодо мягкий рейтинг деген болот экен, жана региондордо канча добуш алса ошол талапкер өтсүн деген. Жанагы тизменин башындагылар жылбай былк этпей турган проблема болбосун да, эгерде шайлоонун жыйынтыгында мына Паланча районунда 90-чу же 190-чу талапкер 4-5 миң добуш алды болгон болсо, ал шайланыш керек деген. Ушул принцип менен кетсек бир аз калыстык болот. Ал шайлоо мыйзамдарды өзгөртүү киргизүү, кайра эле ал өзгөртүү киргизет го, себеби президент ушул маселени көтөргөн болчу, колдодум деп айтты. Эгер президент колдодум десе, көпчүлүк фракция сөзсүз колдойт да. Ошол эле кезде конституционный реформаны кылыш керекпиз.
ар бир фракция негизи партияны угуш керек, өзүнүн партияны угуш керек да, баш ийиш керек. Сөзсүз. Мындан жөн эле мен депутат болдум, все эч кимди укпайм, эч кимге мен карыз эмесмин деп алып тура эмес да өзү. Анан те депутаттар өкмөттү шайлаганда өзүнүн ичинден парламенттин ичинден негизи премьер-министр лидер болуш керек. Бир партиянын лидери болуш керек да. Ал добушту алып, көпчүлүк добушту алып парламентке келип, парламенттен өкмөткө баш керек да. Негизи ушундай система болуш керек. Анан те саясий партияларда лидерлер жөн эле мындай мен 20 жыл отурам деп андай болбош керек. Негизи 5 жыл ичиндеби мындай убакыт келгенде шайлоо болуш керек. Өзгөртүүлөр болуш керек да. Лидер бир лидер отурса анда партия бул кечпи, эртеңби партия жок болот да өзү. Революция болду деген 2010-дон бери эле ушул максаттарды ишке ашыра албай келе жатат да эмнеге? Ар бир талкууда ушул жөнүндө сөз болот. Менин оюмча, если мен ачык эле айтсам, мына Исхак Абсаматович макул эле болот го. Президент макул болсо мындай өзгөртүүлөр менен өзгөртүүлөр болот, бат эле. Бат эле. Мисалы биз жөн эле азыр Исхак Абсаматович менен көтөрсөк, бул мисалы система мүмкүн тияка жакпай калыш мүмкүн. Мүмкүн алар блокировка кылып. Бул чоң принцип көтөрүлүп атат маселе. 2010 жылы талкуу болгондо депутатты мандаттан ажыратса болобу же болбобу деген принцип болуп атат да. Чын эле эгерде саясий партиянын көз карашын, программасын ишке ашырбаса, бөлүнүп кетип мен өзүмчө жүрөм десе, анда ал партияга мүчөгө татыктуу эмес болот да. Ал эми депутаттык мандат сакталып атат. Ошол туура эместик деген абдан чоң маселе туудуруп атат да. Бул бийлик эмне берет? Ошол ар бир фракциянын ичинде оппозицияны түзө коюп, бөлгөнгө мүмкүнчүлүк берип атат да. Бул эски принцип, бөлгөндөн кийин башкарыш оңой да. Ошондуктан мен ойлоп атам, буга барабы барбайбы бийлик мен билбейм ага. Бирок парламенттик шайлоо мен колдой турам бул принципти. Аз эле убакыт калды да. 2007 жылы биз депутаттык тизмем менен ошондо коммунисттик партия КСДП Ак жол фракция партия келгенде ошондо бизде укук болчу эле. Мен эсимде бар, коммунисттер партиясы бир депутатыбыз татыктуу эмес жүргөндө биз анын депутаттан ача алганбыз. Ал болгон нерсе. Ошондой принцип болсо, балким эми курултай өткөрө, эми полицейет болбосун, а курултай өткөрүп чечим, кандай бир чечим менен болсо, анда депутаттан ажыратканга жеткирсе, ошондо фракциядагы депутаттар туура айтат дастан, ошондо партия менен айла жок кызматташууга барыш керек да. Тетиңдеп аякка бияка чуркабайт да. Бирок азыр шайлоого аз эле убакыт калды салыштырмалуу. Анан сиз жана башта айтып кетпедиңизби, ушулар эле кайра парламентке барат депчи, бул чоң тобокелчиликпи? Мындай деп айтам. Бизге окшогон эле депутаттар келет, башкасы келбейт. Баягы элдин оозундагы көңүлүндөгү адамдар көбү келе албайт. Азыркындай эле ички жыйынга чыга албаган. Ишке ишмердүүлүгүн көтөрүш үчүн сахнага чыгып, радиого, телевизорго чыгып Кыргызстан боюнча 2800-3000 участкага жеткиче бул канча каражат кетет да. Демек бул жерде башка жолун издейсиз. Балким мен кайталап коем, бул терең маселе, бул оңой эмес. Балким мажоритардык система. Мен мисалы үчүн дастанды караганда мен эки түрдө иштегенмин да баягы. Мажоритарындан эки жолу шайланганмын, анан партиялык тизми менен шайланганмын баягы тоталитарный ситуацияда и азыркы жолу башка партиянын тизмеси менен өттүм. Бул законго каршылык болбойт да. Мен жеке пикирим кичинен башкачараак. Мен ойлоп атам, биз шашып кеттик бир аз. Коомубузда бир аз баягы жумуш туруктуулук болгондо саясат калыстык менен алынат. Анан эми өзүбүз кыжыңдап жиникелип иштей албай турганда анан биз жанагындай тизме менен келсек туура эмес болот. Кыргызстандагы ошол партиялардын азыркы жалпы абалына бамсыла турган болсок, бардыгынын эле абалы баягы кубантарлык эмес. Мисалы КСДП ички тиреш менен алек, ата мекенчилердин лидери абакта, республикада журттун лидери сыртка чыгып кеткен бойдон, өнөктөштөрү Ташиев менен Бабанов кураган фракциянын ичинде дагы бир идеологияны тутунуу көп байкалбайт деп талдоочулар айтып эле келишет. Бир болбосо Шадиевке ага чейинки кылмыш иштерине илинген депутат мүчөлөрүнө байланыштуу дагы кызыктай бир абалда турат. Ушунун баары бул жанагы партиялык кризистин айкын көрүнүшү. Анан деги эле ошондой болгондо бул партиялык системага таянган парламенттик башкаруу коркунучта дегенди түшүндүрөбү? Партиялык кризис мурун эле башталган. Башталган, мен айта кеттим аны. 6-7 жыл мурун эле башталган. Биз системаны өзгөртпөсөк ушундай эле боло берет. Анда 20 жылда да, бүгүн мисалы бийликке бул система жакшы,
себеби депутаттарды бөлүш, партияларды талкалаш жакшы да, ошолорду така бака эметесин, десин жакшы да система, мындай бийликке. Парламент күчтүү болбойт, боло албайт эч качан. А албетте биз системаны башкача кылсак, парламент күчтүү болот. Анда сиздин көзкарашыңызда азыркы бийлик кызыктар эмеспи? Азыркы эски системада оңдоп. Мен билбейм, мен президентке киргенде мен ошол сунуштарды айтайм, ойду уга элекмин чынында. Мен ойлойм, алдагы өзү парламенттик система алып келебиз деп ушундай айткан да, өзү айткан. Ошону кылабыз десек, анда действительно өзгөртүүлөр керек анда. Шайлоого келип атканда ошол парламенттик башкаруудагы өлкө болобуз деп айтылбады беле? Анда эмне жөнүндө биз талкуулап атабыз да, эгерде жанагы партиялардын абалы ушундай болсо, мыйзамдык базасы тескери болсо. Жогорку кеңештин партиялык түзүлүш маселелерди айтып атабыз. Мен жеке пикирим боюнча мен шашып кеттик деп атам. Даяр эмес болуп атат коомчулук, саясий партиялар даяр эмес. Бийликте жок учурда партия бар болсо, ошону партия деп айтса болот. Ал эми бийликке жеткенде жетекчиси премьер-министр же президент болуп калса, партия көбөйүп кетет да, бул турган иш да. Анан ал кызматтан кеткенден кийин кача баштайт да, бул деле турган иш. Себеби азыркы саясатчылардын, чоң-чоң саясатчылардын баары тең учурда КПСС'тин мүчөсү болгон. Анын айрымы кийинчерээк Алга Кыргызстан мүчөсү болгон, кийинчерээк Ак жол партиянын мүчөсү болгон, кийинчерээк СДПК болуп калды. Бул турган иш, турмушубуз ушундай да. Ошондуктан ал жерде саясий идеологиялык туруктуулук бар деп айта албайм мен. Мен билбейм, бирок негизинде биз ошого барабыз деп, биз эл менен аралыгыбыз алыстап кетти да. Бүгүн жеке депутаттын бир округу жок. Ал ушул партиянын алдында милдеттүү деп айтылып атат. Анан кээ бирлер районго барып эл менен жолугуп атат. Бирок элге барганда мурункудай мен силердин депутатыңар, мен силерге ушуну аткарып берем деген тилге убада бере албайт. Себеби ал ушул жердин өкүлү эмес да. Ал бүткүл Кыргызстан боюнча партиялык тизми менен шайланган деп эсептейт. Президент да болуп калды. Ал гана жок, эми президент башка, президент башка. Не, округ ушундай эле, бүткүл Кыргызстан. Азыр баары бир баягы шайлоонун астында деп айрым партиялар мисалы жанданып бир ирилешкен сыяктуу бир аракеттер башталды. Анын катарында эле бир кайсы бир деңгээлде жаштар дагы ар кандай демилгелерди көтөрүп атат да. Анда азыркы биздин жагдайыбызда бул аракеттер абдан жакшы нерсе. Жаштар баш көтөргөн абдан жакшы. Бирок жаштарга мен ачык айтып атам. Жаштык деген бул убактылуу нерсе, тез өтүп кетет. Убакыт келгенде курсактары чыгып калып, көздөрү май басып кетет, алар байке болуп калат да. Анан жаш мезгилде курук убадан азыраак бериш керек. Иштеп көрсөтсө жакшы болот эле да. Анан чын эле бул жакшы багыт. Эгер жаштар өздөрүн көтөрсө, жаштар ошолорго ишенип барса, анда ийгилик ошолордо болот. Дастан мырза, сиз жаш депутаттардын бирисиз. Искак мырза менен макулсузбу? Бат эле убакыт өткөндөн кийин алар өзгөрүп кетет деп. Жок, жок, жок. Бизге азыр мен айтып атам го, бизге саясатчылар жаңы формация менен келиш керек. 90-жылдан төрөлгөн ушундай балдар керек. Мен бүгүн дагы мектепчилер менен окуучулар менен жолуктум. Алар дагы ар кандай ойду, жакшы идеяларды айтып атышат да. Бирок азыр бизде парламентте ушундай идеяны айтсаң кичине туура эмес болуп калат да. Ошондуктан менин оюмча жаш депутаттар бизге керек, алар келиш керек да. Жаш депутаттардын мисалы азыр парламентте салмагы күчтүү элеби? Сиз сезесизби ошону? Салмагы эми жаш депутаттар аз да эми. Бар да бирок сиздердин фракцияда. Эми албетте ар бир фракциянын ичинде мүмкүн күчү бар, а мындай көпчүлүк мындайга караганда биз мындай команда катары иштеген жокпуз. Ачык эле айтып атам. Ар бир эле фракциядагы абал ушундайбы азыр командалар? Жаш талапкер болуп депутат болгондон кийин тез карап калат экен да. Акылдуу болуп калат экен да ошо жаш жигит бар болуп же келин бала, кыз бала. Жаштар бар, бирок алардын мындай топтолуп күчү бар деп айта албайм. Ал бириге албайт, себеби ар бир партиянын лидерлери бар да, жол кантип бириш керек анда? Мындай чай ичкенде, сүйлөшкөндө булар топтолот. Бул жакшылык. Ооба, биз ушундай жүрөбүз, а бирок жамандыкта жакшылыкта чогуу жүрүшөт жаштар. Анан анча-мынча бир бирине көз кышышып голосованияда сөз берип коюшат, бирок голосованияга жеткенде, добуш бергенге жеткенде кээ бир учурда сөздү аткарбай коюшат да. Биздин убакыт жыйынтыкталып калды. Сиздерге чоң рахмат. Биз бүгүн Кыргызстандагы саясий партиялардын абалын талкуулаганга аракет кылдык. Биздин бүгүнкү программага Жогорку Кеңештин Өнүгүү Прогресс фракциясынын депутаты Исхак Масалиев жана КСДП фракциясынын депутаты Дастан Бекешев катышты. Программаны мен Айзада Касмалиева алып бардым. Кайрадан эфирден жолугушканча жакшы туруңуздар.